Саламатсыздарбы, биздин Ыйман Медиа каналыбыздын катталуучулары. Албетте сиздер үчүн пайдалуу кеңештерди чыгарууга даярбыз. Андыктан биздин каналга катталганды унутпаңыздар. Сиздер үчүн эң жөнөкөй, биз үчүн маанилүү. Эгерде өзүңүздөрдүн пикирлериңиздер болсо, сөзсүз түрдө комментарийге калтырганды унутпаңыздар. Бул ишти аялыңызга кылбаңыз. Мурдагы заманда аялдар кандай жашашкан эле? Арабтарда аялдар раңы суук, пайдасыз болушкан. Аларда мурдагы заманда аялдар мал жандыктан төмөн даражада болушкан. Кыздуу болгон аталар көпчүлүктүн алдында тили кыска болуп жүрүшкөн. Ал кызын тирүүлөй көмгөндөн кийин гана адамдардын арасында баш көтөрүп жүрө алышкан. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Эй эркектер, аялдарыңыздарды урбаңыздар." Ошондо Азирет Умар айткан: "Я Расулаллах, аялдар эркектерди урматтабай жатышат." Ошондо пайгамбарыбыз: "Бирок эркектер аялдарыңарды урбагыла дегенимде, аялдар эркектерди урматташ керек болчу. Мейли уруңуздар", деди. Жана кандай кылып уруштуу айтты, билесизби? Уруп жатат. Бир жерин көгөртүп же болбосо бир жери сынганча урушпу? Жок. Бул жерде бир аз коркутуп коюш үчүн кичинекей оромол менен уруу максатында айткан. Ошондо бул иштен кийин аялы күйөөсүнө бир аз коркуу үчүн пайгамбарыбыз бул ишке уруксаат берген. Кийин аялдар чогулуп пайгамбарыбыздын аялдын алдына барышкан. Анан эркектердин үстүнөн арызданышкан. "Эрлерибиз пайгамбарыбыз койгон чекиттен өтүп кетишти" деген ал сөздү Расулаллах эркектерге айткан. "Урматтуу эркектер, аялдарыңыздардан арыз келди. Аллах уруксат бербегенден соң аларды урат экенсиз. Кайсы бир аял мени күйөөм урат деп арызданса, мен ал эркекти чыныгы эркек деп кабыл ала албайм" деген. Бирок тилекке каршы бүгүнкү күндө эркектер өз аялын урбаса, аны сен аялыңдан коркосуң дешет. Жок достор, динибиз аялдарды ыйык кылып жараткан. Мисал алсак, аялдар сүрөсү бар. Курани Каримде Нисан сүрөсү аялдарга арналган. Сиздер менен Ыйман Медиа каналы болду. Кийинки видеодо көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.